Қазақстанда президенттікке талапкерлерді көрсету уақытысы аяқтады. Назарбаев 30 жыл елеген орынға отырғысы келгендер 8-ге жетті. Шри-Ланка билиги 29 апрелден тарта чүмбөттөлгөн баш кийим менен коомчулукка чыгууга тыюу салды. Демейде айрым мусулман аялдары жүзүн жаап жүрүшөт. Кытайдын президенти Си Цзиньпин июнда Бишкекке келет. Бул тууралуу Сооронбай Жээнбековдун Бээжин сапарында белгилүү болду. Саламатсызбы, бүгүн азаттыкта ушул жана башка айларалык кабарларды айтып беребиз. Алпаруучу мен Али Токтокунов. Адегенде баяндардан баштасак. Жекшембиде эл аралык коомчулуктун назары Испаниядагы шайлоого бурулду. Аны кайра эле бийликтеги социалисттик партия утту, бирок парламентте көпчүлүктү түз алган жок. Бул күтүлүп эле жаткан болчу. Күтүүсүз болгону ашкере оңчул, тагыраагы улутчулдардын Вокс партиясынын алгач ирет парламентке кириши болду. Испан саясатына Зайырбек Бактыбаев серип салат. Доуштардын 99% саналып бүткөндөн кийин бийликтеги социалисттик партия 28% доуш алды. Аларга 350 орундуу парламенттен 123 мандат тийиши мүмкүн. Бир дагы партия 50%дан көп доуш же 176 мандат албагандыктан социалисттердин лидери премьер-министр Педро Санческе коалициялык өкмөт түзүүгө туура келет. Биз эмнени каалай тургандыгыбызды так даана көрсөттүк. Биз регрессияны, артка кайтууну каалабайбыз. Биз алдыга карай умтулган, келечекке багытталган жана адам укугу, эркиндиги урматталган өлкөнү каалайбыз. Акыркы 40 жылда бир канча жолу өкмөттү түзгөн оңчул борборчул элдик партия эң начар жыйынтык көргөзүп, 16% доуш алып калды. Талдоочулар алардын доушун ашкере оңчул Вокс партиясы тартып кетти деп эсептешет. Европанын башка мамлекеттеринде эле Испанияда да ашкере радикал оңчул саясий күчтөр таанымал болуп баратат. Вокс партиясы маданий көптүрдүүлүккө, феминизмге жана иммиграцияга каршы. Жекшембидеги шайлоодо алар күтүүсүздөн 10% доуш алды. Демек аларга парламенттен 24 орун тиет. Бүгүн кубанычтын күнү, ошол эле кезде кайгылуу да учур. 24 мандат алып, аларды 2,5 миллион эл колдоп жатканына кубанып турабыз. Бирок бийликтеги адамдардан кутулууга мүмкүн болбой калганы өкүнүчтүү. Парламенттик шайлоо испан өкмөтү жыйынтыгын тааныбаган Каталониянын көз карандысыздыгы тууралуу референдумдан кийинки учурда саясий абал туруксуз жагдайда өттү. Испанияда мөөнөтүнө мурда парламенттик шайлоо өткөрүү чечимин Педро Санчес быйыл февраль айында жарыялаган. Испаниянын курамындагы Каталониядан шайланып келген депутаттар Санчес чөлкөмдө өз алтынчалык боюнча экинчи референдум өткөрүү маселесин талкуулоодон баш тартканы үчүн анын бюджетин колдобой коюшкан. Премьер-министр Педро Санчес Каталониянын эгемендигин жактаган жикшилдер менен сүйлөшүү жүргүзүүнү жактап келет. Вокс партиясы, ошондой эле элдик жана жарандар партиялары Каталонияга түз башкаруу киргизүүнү талап кылып, аларга эгемендик берүүгө каршы. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык. Өзүңүз көргөндөй, Испанияда утуп чыккан партиялардын лидерлери жалаң жаштар, ал эми Казакстанда президент болуусу келип жаткандар кимдер? Айта кетели, 28 апрелде бул өлкөдө президенттикке талапкерлерди көрсөтүү соңуна чыкты. Азырынча 8 киши ат салышууга арыз берди. Бирок өзүнүн оппозиция санаган партиялардын бири шайлоого куурчактар гана чыгууда деп катышуудан баш тартты. Эгемен Казакстандын тарыхындагы Назарбаевсиз алгачкы президенттик жарыш тууралуу Каарманбек Кулуевден билсек. Казакстандын президенттигине ат салышкан талапкерлер арасында атактуу КВНчи жок. Украинадагы Зеленскийдин утушунан кийин куудул юмористтердин бирөө чыга калабы десек андай болгон жок. Жада калса Казакстандын башкы оппозициячыл партиясы жалпы улуттук социал-демократиялык партияда бул шайлоого баруудан баш тартты. Партиянын атынан чыгаруу күтүлүп жаткан журналист Эрмурат Бапи президенттик шайлоого бойкот жарыялады. Акмак заңдар менен халыктын арасында эрки салат. Алауздык туудуратын заңдар менен өтөтүн шайлоого катышпайм. Мен солай чечтим. Мына подпись жыйнап жүрөбүз го, 120 000 адам. Сол кезде кедерги келтирип, эртеңки күнү мынау шайлоого катышып жатыр мына Бапи. Өзүнө 120 000 адам жыйнай алмады деп бизди позор кылат. Акмак кылат. Бапинин шайлоодон баш тартуусу менен оппозициячыл башкы талапкер болуп, улут тагдыры кыймылынын атынан чыккан Амиржан Касанов болуп калды. Эгерде Токаев түшүнбөсө
менің басты қарсыласым Қосанов емес деп ойласа, ол оның ойы. Тоқаев президент, оның әкімшілік ресурсы мықты, менен көрі анағұрлым мықты, бірақ менің артымда халық бар. Менің артымда осы билікке өзінің реніші бар, нараз қарсылығы бар халық бар. Анкенменен қазақ оппозициясы бірдіктуі емес. Бозгундағы оппозиционер Мұхтар Аблязов, Қасановты қуырчақ оппозиция деп, демократия көрінішін сақташ үшін жасалған ағордоның, башқа жетқанда биліктің долбор деп сипаттап келеді. Өзінің Фейсбуктағы барақшасына ал ұшыл манайдағы дағы бір пост жариялады. Аблязовта бапи сияқты ойлы бұл шайлоны байкоттоғы чақырып жатады. Шайлоу қатышып жатқан партиялар арасында Қазақстандың коммунистері де бар. Алардың лидері Жамбыл Ахметбеков алдын ала ле бұл шайлоуды бардық талапкерлерге бірде мүмкіншіліктер түзілгенін айтып жатады. Кандидаттардың барлығының мүмкіншіліктері бірдей, барлығына бірдей мүмкіншілік жасалынып, жол ашылып тұр. Сондықтан да біздің қазіргі өзіміздің бағдарламамызды халыққа, яғни сайлаушыларға қалай жеткізе алатынына байланысты, біз жеңіске жете алатынбыз деген ұғымдамыз. Ақжол президенттікке депутат Дания Еспаеваны көрсетті. Нұротан, тақтап айтқанда Нұрсұлтан Назарбаев өзі Нұрсұлтан шаһарында өткен Нұротан партиясының съезінде президенттікке талапкер қатары Қасым-Жомарт Тоқаевты ұсыныштап, съездің аяғында ырғырдалып жатқанда жашып та кетті. Андан соң ал Қытайға барып, ал жақта Си Цзиньпин жана Джеки Чанға жолығып келді деп азыркы президенттің расми сайты мұрынғы президенттің іс-шараларын хабарлап тұрады. Қазақстан президенттігіне талапкерлерді көрсету 28 апрельде аяқтады. Еми алар қол топтоп қазақ тілі бойынша экзаменді өтіп, 11 майға чейін борбордық шайлау комиссиясы аларды толыққанды президенттікке талапкер қатары қатташ керек. Шайлау өзі 9 июньға белгіленген. Қарманбек Құлуев, Азаттық. Қазақстаннан әме Орусияға келелі, Борбор Азиядан бұл өлкөгі жер қотырған орыс ұлтындағылар барған сайын көйіп жаттыр. Алар тарихи мекеніне көйінші Қазақстан менен Өзбекстандан кетішсе, соңғы 2 жылда Түркменстандан көчкен орыстардың саны көйгені байқалған. Бұға Москваның 5 жыл ілгері орыс тілділер үшін Орусияның паспортын алуыны жеңілдеткені себеп, бірок іш жүзінде бұл қила татал жоқ екені дағы белгілі болды. Толығырақ Зейнеп Мартбек қызынан білелі. Людмила Пенькова 7 жыл мұрда Қазақстандан Орусияға көчіп келген. 2016 жылы күйөөсү экөө жарандыкты орус тилин алып жүрүүчү деп аталган жеңилдетилген программа боюнча алмак болушкан. Бул мыйзам боюнча алар жашап туруу укугуна ээ болуп, мурдагы жарандыгынан баш тартууга тийиш эле. Бирок жашап туруу укугун алууга Людмила менен күйөөсүнүн 3 жылдан ашык убактысы кетти. Андан кийин алар Казакстандын жарандыгынан баш тарткан арызды жазып, жыйынтыгын күтүшү керек эле. Бирок бул канча убакытты талап кылары белгисиз. Мы русские, биз орус менталитетибиз орус, орус тилдүүбүз. Бизди күттүрбөй эле жарандык берип, Казакстандын жарандыгынан чыгарып салуу оор болбойт деп эсептейм. Мында маселе болбошу керек эле. Жашап туруу укугу бул өтө татаал. Узакка созулган эмоционалдык жактан оор процесс экен. Көпчүлүк адамдардын сабыры түгүнүп, орто жолдон баш тартып эмоционально. Многие не выдерживают и просто не идут дальше. Орус тилин алып жүрүүчү программасы боюнча орус жарандыгын алыш үчүн тилди мыкты билип, же тийиштүү фамилиясы болгону жетишсиз. Жарандык алгысы келген адамдын ата-бабасынын бирөө качандыр бир кезде азыркы Орусиянын аймагында жашаган болушу керек. Бирок бул миграциялык программанын негизги көйгөйлөрүнүн бири мөөнөттөрү өтө чукул. Жашап туруу укугунан алган күндөн тартып, белгиленген 2 жылдын ичинде көпчүлүк адамдар жарандыкка документтерин тууралаштырууга үлгүрбөй калышат. Ал эми колунда мурдагы жарандыктан баш тартканы тууралуу документтер болбой туруп, ал адамдар орус паспортун алууга арыз бере алышпайт. Ошентип, орус тилин алып жүрүүчү программасынын катышуучулары Орусияда жашап туруу укугунан да куру калып, өзүнүн мурдагы жарандыгынан да ажырап калуу коркунучуна туш болушат. Мындай абалда калган адамдар чет өлкөлүк жарандарды убактылуучу кармоочу жайга белгисиз мөөнөткө түшүп калган учурлар да болгон. Если человек этого сделать не успел, ушундан улам эгерде адам документтерин тууралаштырганга жетишпей калса, анда жашап турууга укугу жокко чыгарылат. Жана натыйжада ал жарандыгы жок адам болуп калат. Ара жолдо калып, укук коргоочуларга кайрылган адамдар өтө көп. Бирок биз мындай адамдардын айрымдарынын гана маселесин чечип беребиз. Главное управление по вопросу миграции. Адистер жарандыктан баш тартып, орус паспортун алууну көздөгөндөр документтерди өз убагында тапшырып, Орусия Федерациясынын мыйзамдары менен толук таанышып чыгып, ар кандай күтүүсүз кырдаалдарга даяр болушу керек деп эсептешет. Зейнеп Мартбек кызы, Прага. Ушул жана башка баяндар, макала маектер Азаттык чекит.орг сайтында дагы бар.
Биз берүүбүздү улантабыз, алдыда башка да кайларалык жаңылыктарга токтолуп кетейин. Шри-Ланканын бийлиги 29 апрелден тарта бетти чүмбөттөгөн кийим менен коомчулукка чыгууга тыюу салды. Президенттин жарлыгында ал кандай кийим экени көрсөтүлгөн эмес, бирок демейде жүздү жапкан никап же паранжаны мусулман аялдары кийишет. Бул өлкөнүн бийлиги мындай чара 21 апрелдеги терактарга шектүүлөрдү издөө ишин жеңилдетүү үчүн жасалып жатканын түшүндүрдү. Эл аралык Human Rights Watch укук коргоо уюму бул орунсуз чектөөнүн айынан мусулман аялдары үйдөн чыга албай калат деп тыюуну сынга алды. 8 күн мурда 250 кишинин өмүрүн алган терактарга өзүн ислам мамлекети атаган радикалдык топ жоопкерчилик алган. Шри-Ланкадагы мусулман жамааты ал кыргынды кескин сынга алып, бул иш мусулмандын колунан келбегенин билдирип келет. Арал мамлекеттин жарандарынын 10%га жакыны мусулмандар. Эл аралык валюта корунун болжолуна караганда, быйыл Ирандын экономикасы 6%га кыскарып, инфляция 40%га жетиши ыктымал. Муну Кошмо Штаттардын санкцияларына байланыштырып жатышат. Валюта корунун жакынкы чыгыш жана Борбор Азия боюнча директору Джихад Азурдун айтымында, Вашингтон Тегеран менен түзүлгөн ядролук келишимден чыгарын жарыялагандан бери эле Иранда баалар кымбаттап, улуттук акча 50%дан көп кунун жоготкон. Өткөн жылы экономикасы 4%га жакын азайган. Вашингтон май айынан тарта Ирандын мунай экспортун нөлгө түшүрүүнү дагы көздөдү. АКШ мамлекеттик катчысы Майк Помпео Иран бийлиги өзөктүк курал чыгаруу планынан баллистикалык ракеталарды сыноосунан баш тартмайын, басым улана берерин айткан. Ирандын тышкы иштер министри Мохаммад Джавад Зариф Вашингтондун аракетине жооп болорун билдирүүдө. Ал Тегеран өзөктүк куралды жайылтпоо тууралуу эл аралык келишимден чыгышы дүйнөлүк мунай соодасы үчүн кан жолдордун бири Ормуз кысыгын жаап коюшу мүмкүн экенин эскертүүдө. Кытайдын лидери Си Цзиньпин июнда Кыргызстанга келери белгилүү болду. Бул тууралуу Кыргыз президентинин аппаратынын маалымат бөлүмү кабарлады. Мен сиздин Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келип кетүүгө чакырууңузду кабыл алдым, деди Си Бээжинде Сооронбай Жээнбеков менен жолуккан учурда. Июнда Бишкекте Кытай курамына кирген Шанхай кызматташтык уюмунун саммити дагы пландалган. Президент Жээнбеков 25-нен 28 апрелге чейин Кытайдагы Бир алкак бир жол форумуна жана дүйнөлүк бак өстүрүү 2019 көргөзмөсүнүн ачылышына катышты. Литвада май айынан тарта чуңкур казып эле тургузулган көчөдөгү дааратканаларды колдонууга тыюу салынат. Еврокомиссия калкы 2000 көп айылдардын бардыгын канализацияга туташтырууну өлкө бийлигинен талап кылды. Андан чакан айылдардын дааратканаларын маал-маал тазалап тургандай система коюшу шарт. Бул үчүн 9 ай убакыт берилди. Аткарылбаса 70-тен 100 еврого чейин айыппул салынат. Учурда Литвада элдин 74% канализация системасына кошулган. Бул чара жер алдындагы сууларды таза кармоо жана коопсуздук, саламаттык сактоо муктаждыгынан улам көтөрүлүп жатат. Балтика боюндагы мурдагы советтик өлкө 2004 жылдан бери евро биримдикке мүчө. Түркмөнстандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов бул ирет Ровач аттуу сүйүктүү аргымагына ыр арнады. Небереси Керимкылы экөө аткарган рэп ишемби жекшембидеги акал текиндин урматына уюштурулган улуттук майрамда ырдалды. Өткөн аптадан тарта түркмөн президенти көз айнек тагынып коомчулукка чыга баштады. Ушундан соң өлкөдөгү бардык мамлекеттик маалымат каражаттары президентти көз айнекчен гана көрсөтүп, сүрөтүн басып жатканын Азаттыктын түркмөн кызматы дагы жазды. Ошондой эле Бердимухамедов өң келбетин өзгөрткөн сайын өлкөдөгү бардык мекемелердеги анын портреттери дагы алмаштырылары маалым. Президент былтыр чачын капкара түскө боегонду токтотуп, буурул чач менен коомчулукка көрүнө баштаган. Өткөн аптада адам өмүрүн сактоого кол кабыш кылган роботтор тууралуу айтып берген элек. Ошондон аз өтпөй эле ишембиде Бээжинде музыкант роботтор концерт коюп, чыгармачылык тушоосу кесилди. Синхуа университетинин окумуштууларынын колунан чыккан роботтор тобу болгондо дагы Кытайдын улуттук аспаптарында ойношту. Топтун 3 мүчөсү бар. Яо Гуан аттуусу байыркы Кытай арфасында ойнойт. Ю Хэн болсо флейтист, ал эми Кай Яң аттуу робот барабандын ишкозу. Топтун аталышы Мо Джия же байыркы кытайлардын моизм философиясынан алынганат. Моизм байыркы доордо инженерия жана технологияга басым жасаган мектеп катары эсептелет. Ал философия уланып, азыркы доордо өнүккөн эмес. Көп адамдар эгер аны уланса, моисттик мектепте кандай технологиялар жаралар болду экен, моисттер кандай робот жасар экен деп ойлонуп жүрүшөт. Ошон үчүн биз аларга көрсөтүп коелу дедик.
Бул долбоор интеллектуалдык технологияларды, скульптураны жана музыканы жоурулуштурат. Демек аны жасаган тапкыштар дагы ушул өнөрлөрдүн ээлери. 3 роботту ийкемге келтирип, музыкалык ансамбль түзүш үчүн 100 чакты көзөмөл түйүн аркалуу башкарышат. Мына ушул жана башка жаңылыктар бүгүн азаттыктын мазмунун түздү. Алып баруучу мен Али Токтокунов болдум. Кайрадан оордун жолукканча сак саламатта калыңыз.